ким уюштурган, эмне себептен чогулганыңар жана 17-синин эмне себептен элди дүрбөтүп мындай митинг кылып чогултуп атасыңар дегенди выяснять этиш үчүн эле. Бардыгын эмне себептен чогултуп атабыз, эмне маселелерди коебуз, кимге коебуз, баарын аныктап тактап айтып, түшүнүк катын жазгандан кийинкисинде бизди кое берди. Канча киши болду? Бул жолу бир 8 адамга дейм биздин уюштуруучу. 8 адам. 6 бошотушту, 2 калды, азыр 2. Азыр 2-нун бирөө чаламансызбы? Ал 2 да келиш керек. Бошотот. Турган жокпу силерде? Жок. Чайына берип атыр, сотрудниктерде эч айып жок, бирок мен бүгүнкү күнү эгер нак пресса болсоң, мен заявление беретилем, бүгүнкү күнү бардык силовой структуралардын бардыгын элге тукуруп аткан бүгүнкү күнү бийлик органдары. Эмне болду? В том числе парламент, өкмөт жана возможно даже президентский аппарат тарабынан да болушу мүмкүн. Ошон үчүн во избежание всех столкновений бардык кагылыш, сагылыш, дестабилизация кылбаштын амалында бийлик элдин алдында жоопкерчилигин алыш керек, чыгарган мыйзамдар үчүн жооп бериш керек жана элдин мүддөсүн угуп туруп, ошонун негизинде элдин жашоосу жакшыра тургандай мыйзамдарды кабыл алыш керек. Мыйзамдарды кабыл алганда дагы элге талкууга көрүп туруп, анан кийин элдин макулдугу болгондо гана ана мыйзам катары эсептеш керек. Анан 4-5 адамдын кабинетте отуруп жазып алган мыйзамы, ал мыйзам эмес. Ал элди айландырып, башын айландырып жана бодом элдин ынтымагын ыдыратып туруп, өздөрүнүн кызыкчылыгын аткара турган мыйзам деп эсептейбиз. Биздин 7 дуан 40 куруу кыргыз ынтымагынын чечими. Бүгүндөн баштап ар бир кең байлыктардын бардыгына моратория жарыялансын, эч кандай жаратылышты талкалабасын, ичип аткан суубуздун бардыгын булгабасын, кредит кимге канча карыз болсо, кайсы мамлекетке карыз болсо, аныктап точно данныйларын коюп туруп, парламенттен чагылдырып, кимдер алган, каяка иштетилген жана канча ысырап кеткенин, то есть дальше бошу кандай кайсы жактарга кеткени үчүн бардыгы түшүндүрүп берсин. Жоопкерчиликтүү адамдардын бардыгын жоопко тартсын, кылмыштуулардын бардыгын. В том числе бывший президент Атамбаевди да жоопко тартсын. Анткени Атамбаевдин убагындагы 3 проект, бул түндүк түштүк альтернативный жол, датка кемин жолу жана ТЭЦ маселеси боюнча 3 проектини Атамбаев президент өзү көтөргөн. Анын бардыгы мен алып келгенде өзү даже телевидениеден айткан. Раз ошондой болду, бүгүнкү күнү президентибиз Сооронбай Шариповичтен биз талап кылышыбыз керек. Ошол президенттин кылган чечим келишимдерин бардыгын ачык айкын иликтеп тактап, эгерде иши кылмыштуу иш деп туруп шектеле турган болсо, кылмышын козгозун да камалсын Атамбаев. Жана СДПК бир эле Атамбаев эмес, СДПК партиясын жоопкерчиликке тартыш керек. Анткени Атамбаев түптөгөн жоопкерчиликке кирген ошол партиялардын баардыгы, акча берип киргендердин баардыгы ошол Атамбаевдин кылган ишинин баардыгына макулдугун бергендик болуп эсептелет. Значит, Атамбаев бүгүнкү күнү ишке козголбосо, башка ошол СДПКдагы баардыгын ошол проектлердин баарын кол койгондордун баардыгын бүгүнкү күнү иш козголсун. Сооронбай Шариповичтен суранарбыз. Коррупция деген бүгүнкү күнү ар бир тармакта болуп атат коррупция. Бир эле бийлик тарабы көрбөй калбаса эле, эл тарабынан бардык аныкталып такталып атат. Бүгүнкү күнү бизде уюлдук мына телефон. Уюлдук телефондон сүйлөшүп атабыз туугандар. Бири-бирибиз менен. Ар бир секундада канча акча ким жеп атат, биздин төлөгөн акчабызды жеп атат, аны эч ким айта элек. Эң коррупция мамлекеттик деңгээлде мына телефондун мемелеринде. Бүгүнкү уюлдук бирикмелерде болуп атат. Мегаком, Билайн, Ошкада. Бул эң коррупциянын түпкүлүгү. Экинчи коррупция бул алтын кен байлыктарды разбазаривание. Биз гаишникти кууп кармабайлы, же сотрудник ППСти кармабайлы бир 500 миң сом үчүн. Ал Союз убагында да болгон, ал бүгүн дагы болот, эртеге элдик бийлик орносо деле боло бере турган нерсе. Но бирок болгон акча үчүн биз коррупция менен күрөшүп атабыз деп элдин көзүн боёгону бул туура эмес. Анткени нак коррупционерлер бүгүнкү күнү 25 жылдан бери парламентте отурган депутаттар деп эсептейм мен. Өз элине кыянаттык кылып, туура эмес чечимдерди чыгарган негизинен Кытай өзү кирип келген жок. Парламент мүмкүнчүлүк берип атат мыйзам кабыл алып. Биз туура өзүбүздүн көздөгөн душманыбызды билели. Кытай душман деп Кытай менен алыштын кажети жок. Ал да бир шор, бир өзүнүн жолу менен келген чыгар. Бирок ким уруксат берип атат? Бүгүнкү күнү бийлик бутактарынан, а именно закондорду кабыл алып аткан бул парламент. Парламент бүгүнкү күнү жоопкерчиликти тартыш керек. Демейде элдин телевиденияда сүйлөсө, бизди эл шайлаган дейт. Кимибиз кайсыгы депутатты шайладык? Эч ким эч бир депутатты шайлаган жок туугандар. Бирок биз партия деген атты шайладык. Бүгүнкү күнү партия деген эмне кылып атат?
ар ким өзүнүн Туура идеясын айтып, бирок ишке ашпаган, болбогон иштер, иш чараларын өткөртүп, элдин башын айландырып, жүдөтүп, элди тентитип атат бүгүнкү күнү. Менин көз карашымда, жеке көз карашымда бүгүнкү күнү парламент бардыгына жооп бериш керек. Андан да арканан ийгиттесек жарашат. Бузуку мыйзамдардын бардыгын кайтарып алуубуз керек кайра. Улуттук деген графаны кайра ордуна алып келүү керек. Туура. Анткени бүгүнкү күнү жарандык дегендин өзү чыккынчылык. Эмне себептен? Себеби Кытайдын жараны бул жерден жарандык ала турган болсо, Кытай улуту деп жазылбай калат. Анткени улуттук деген графаны алып салган. Кыргыз жараны Люпен болот. Мисалы. А биз деле жаран болуп атабыз. Буну менен эртеңки күнү түпкүлүгү эмнеге барат? Түпкүлүгү тең ата болобуз. Сен жарансың, мен жаранмын дегенде эле болот. А биздин жет атабыздын сөөгү көмүлүп турган эч ким баш оорубайт. Биздин келечегибиз бар экен, эч ким баш оорубайт.